Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, акыркы күндөрү менин дарегиме ар кандай акылга сыйбаган, арзыбаган, чындыкка дал келбеген маалыматтарды жазып, социалдык тармактар аркылуу таратып, мени каралоо максатында, мени жаманаттуу кылуу максатында жайылтып жатышат. Анан ушундай нерселер мени кыжаалат кылгандыктан жалпыңыздарга мен ошонун ак карасын айтып коюуга мажбур болуп жатам. Бул каралоо кампаниясынын башталганына 2-3 жума болду. Анткени 14 январда менин Кыргыз РКсынын өкмөтүнүн дарегине айткан ошо чек ара маселесин чече албагандыктан алар отставкага кетиш керек деген сөзүм себеп болду. Айтор ошол күндөн ушул күнгө чейин ар кандай социалдык тармактарда мени жаманат кылган материалдар байма-бай жазылып таркатылып жатат. Бунун баардыгын кимдер жазып жатканын, бунун баардыгын бийликтин адамдары жазып жатканын мен ачыктай алам. Анткени ошол жазып жаткан троллдордун баардыгы ошол жогорку кеңештин 3-кабатында отурушат. Буйрук бергендердин баары 7-кабатында отурушат. Биринчи мени эмне деп жазып чыгышты? Бул Рыскелди Момбеков деген тажик бийлиги менен тымызын кызматташып алып, жашыруун мындай чыккынчылык кылып чай ичип жүрөт экен деген маалыматты таркатышты. 1-2 журналист менен да сурап калды. Мен өзүм дагы сезип калдым, көрүп калдым. Мен башыма жүн чыкканы кошуна Тажикстанга барган эмесмин. Эгер баргандыгымды билгендер болсо сүйүнчүлүк койсоңуздар болот. Анан тажик менен чай ичип жүрөт дейт. Мен туура кошунам, кесиптешим жогорку кеңештин депутаты Сайдарымжан Жураев экөөбүз мындай бетме бет отурабыз. Мына мен ар жак бетте эле кабинетинде отурат. Анда санда чай ичип каласыз. Мына ушуну жазып атса анда мен мойнума алам. А башка тажик бийлиги менен кызматташып чай ичип атыр деген бул караандай калп. Экинчи бир нерсе андан кийин чыкты. Бул Момбеков Рыскелди жанагы Манас Семетей Сейтек деген чыгып аткан арактарды чыгарып аткан арак заводу сизге тиешелүү экен. Сиз ал жерге убагында менчиктештирип алып, бир орус улутундагы адамды коюп иштетип жаткан экенсиз деген суроолорду дагы берип, журналисттер кайрылып атат. Ушундай социалдык тармактарда жүрөт деп, буну дагы ачыктап коеюн. Менин арак заводун сатып алганга эмес, анда санда аракты сатып алганга дагы акчам жок болуп калат. Бул дагы чындык. Бул боюнча мен ачыгын айтканда деген НТС телекомпаниясында жакында гана болдум. Ушу 5-күнү көргөзөт. Ошондо дагы айтам, бул боюнча өзүмдүн пикиримди. Анан дагы бир пикир айтты. Ошол Момбеков деген бул кумарчы экен, анан картаны ойнойт экен, картежник деген өзүнүн дагы мындай кайманаты бар экен, чоң суммадагы акчаны уткузуп коюп, үйлөрүн, болгон байлыктарын, машиналарын баарын күрөөгө коюп, азыр ушундай кыйын абалга кептелиптир деген да ушакты таркатышты. Эми мен ачык эле айтып коеюн, мен өмүрүмдө бир банктан кредит алган эмесмин. Анан чоң кредит алып, банктарыбызга үй күрөдө турупту дейт да. Менин үйүм күрөдө эмес, азыркыга чейин документти толук жасалып бүтө элек. Бул да караандай калып, анан карта ойнойт экен дейт. Эми картаны кимдер гана ойнобойт? Картаны баардык эле адамдар ойношот, жаш балдардан баштап чалдарга чейин. Мен деле жора жолдош досторум менен, компаниядагы балдар менен, классташтар менен айылга барганда шаарда болобу, эрмек кылып биз карта ойнойбуз. Аны мен ачыктай алам. Бирок мындай чоң акчага же болбосо кумар иретинде ойнойт деген бул караандай калп. Биз баягы эрмек иретинде өзүбүз мындай көңүл көтөрүү максатында ойнойбуз. Бул чындык. Андан кийин дагы бир караандай калпты таркатышты. Бул ат башыдагы логистикалык борборго каршы бир ат башыда жакында акция өтүп кетпеди. Ушунун артында дагы Момбеков турат экен деген кабарды бүгүн Facebook'тан фейк кабарчылар жазып атат. Мен аны деле билип атам, каяктан чыгып атканын. Бул дагы караандай калп. Ат башыдагы логистикалык борборго мен каршы пикиримди билдире элек болчумун. Эми ушунчалык болгондон кийин билдирип коеюн. Мен андай Кыргызстандын келген инвесторлорго, же болбосо ошол инвестор тарта турган чоң долбоорго мен каршымын. Ачыктай алам. Бирок жанагы акциялардын артында турат деген бул караандай калп. Буну эмне үчүн айтып атат? Буну менин Солтон Сары боюнча маселе көтөргөнүмдөн байланыштырып айтаса керек да. Солтон Сары боюнча мен ачыктап коеюн. Бүгүн дагы жогорку кеңештин парламентинен айттым. Солтон Сары
боюнча биз былтыркы жылы кесиптешим Жанар Акаев, Алтынбек Жунусулу менен Нарынга болгон иш сапарыбызда соңунда Солтон Сары акциясына катышкан адамдар менен Миңбулак айылынан жолукканбыз. Ошондо биз эл менен жолушканда эл бизден суранган, бизге кысым болуп атат, бизге саясий куугунтук болуп атат, бизге кылмыш иштерин козгоп атат дегенде биз андай мыйзамсыз иштер боло турган болсо биз ал маселени көтөргөнгө убада беребиз дегенбиз. Анан убадаңа турбай койдуңар, силер качып кеттиңер, мына биздин эки баланы камап азыр сурап атат, кайдасыңар деп кайсы бир Солтон Сары деген группа аркылуу менин телефондорума чыгып Баймубай кыжалат кылгандан кийин бир Тилек деген баланын телефонун берди. Мен ошо менен сүйлөшүп болгондо айткан болчумун. Бирок ал жигит арамзалык кылып менин сүйлөгөн сөздүн баарын жаздырып, анан ачыкка чыгарып жибериптир. Мен ал менен дагы өзүм сүйлөшө алам мыйзамдуу жактары менен. Мына ошонун азыр таркатып атат да, мына ушинтип айткан экен, бул деген ошол депчи. Мен Солтон Сары боюнча мен өзүмдүн пикиримди, ага айткан пикиримди бүгүн жогорку кеңештен деле айттым. Анан ага ат башыны байлап койгондун өзү бир мындай акылга сыйбаган, чындыкка шайкеш келбеген дегеле бир караңда калп деп айта алам да. Эми мындан кийин мени жаманатты кылуу максатында ошо менин жанагы эл арасындагы беделимди түшүрүү максатында ар кандай нерселер боло берет. Анткени шайлоо жакындап калды, чындыкты ачуу болот, билесиздер, жалган жагымдуу жалганга караганда ачуу чындык артык дегендей көп мындай акциялар болушу мүмкүн. Ошондуктан мен байма-бай сиздер аркылуу ушундай менин дарегим айтылган ар кандай ушактар боло турган болсо, мен аларды төгүн деп, агын ак, кара деп айтканга, кайрылып турганга толук акым бар. Ошондуктан мен бүгүнкү биринчи кайрылуумду кабыл алыңыздар, анан ак карасын өзүңүздөр тандап алыңыздар.